1999-жылы туулган Турсунжан Абдышүкүр бала кезинен сүрөт тартууну жакшы көрчү. Ал устатынан шыктанып, кыялын искусство аркылуу ишке ашырууну чечет. Окууну аяктагандан кийин Турсунжан туулуп өскөн шаарына кайтып келип, сүрөт искусствосу боюнча мугалим болууну чечкен. Кашкардын маданий борборунда иштеген Турсунжан мугалимдикке гана убакыт бөлбөстөн өз мекенине болгон сүйүүсүн ар бир сүрөтүндө чагылдырат. Ал Кашкардагы өзгөрүүлөрдү калем менен тартып, ичи мекенинин келечегине болгон үмүтүн жана кыялдарын көрсөтөт. Анын эмгектери Кашкардын кооз пейзаждарын гана көрсөтпөстөн, анын шаардын келечегине болгон кыялдарын жана үмүтүн чагылдырат. Мен Турсунжан Абдышүкүр, 1999-жылы төрөлгөн. Кашкар менин кичи мекеним. Бул жердин ар бир гүлү жана чөбү мага тааныш. Кичинекей кезимден тарта сүрөт тартканды жакшы көрчүмүн. Мен колума калем алган сайын өзүмдү өзгөчө бактылуу сезем. Кичине кезимде мугалим менин сүрөттөрүмдө жан бар деп айтчу. Ал убакта мен бул эмнени билдирерин түшүнгөн эмесмин. Бирок мен курчап турган дүйнөнү тартканды жакшы көрөрүмдү билчүмүн. Мугалимдин колдоосу менин сүрөтчү болуу чечкиндүүлүгүмдү бекемдеди. Университетти аяктагандан кийин чоң шаарда калбай, Кашкарга кайтып келип, сүрөт искусствосунун мугалими болдум. Кашкар маданий борборунда иштеп, балдарга сүрөт тартууну гана үйрөтпөстөн, аларга өз мекениме болгон сүйүүмдү өткөрүп берүүгө үмүттөнөм. Ыклас койгон студенттерди көргөн сайын, мен өзүмдүн бала кезимди көрөм. Алардын ар бир сызыгы, ар бир штрихи мага сүрөт искусствосунун күчүн сездирет. Бул жөн гана көндүмдөрүмдү өткөрүп берүү эмес, сезимдерди да өткөрүп берүү. Мага Кашкар көчөлөрүндө сүрөт тактасы менен жүргөн жагат. Бул биздин байыркы Кашкар шаарыбыз болобу же өнүгүп келе жаткан жаңы шаар болобу, бардыгы менин сүрөттөрүм үчүн көңүл эргүү берет. Мен калемди Кашкардагы өзгөрүүлөрдү тартуу жана кичи мекеним болгон сүйүүмдү билдирүү үчүн колдоном. Бул сүрөттөр менин кичи мекенимдин гана эмес, келечекке болгон үмүтүмдүн да элеси. Менин сүрөттөрүм аркылуу көбүрөөк адам Кашкардын сулуулугун жана потенциалын көрүп, бул жердин өзгөчө кооздугун сезет деп үмүттөнөм. Мугалим эже, мен натурадан тарткан сүрөтүмдү караңызчы. Жакшы экен, бирок түстөрдү кичине оңдош керек. Каралжын түстөгү жерди бир аз каралжын, ал эми ачык түстөгү жерди бир аз ачык кылыш керек. Ар бир баланын жүрөгүндө сүрөтчүнүн кыялы жашайт деп ишенем. Мен алар сүрөт искусствосу аркылуу өз кыялдарын таап, бул жердин кооздугун өз жолу менен гана кагаз бетине түшүрө алат деп үмүттөнөм. Маданият борборунда иштөө мага сүрөт көргөзмөсүн өткөрүүгө, өзүмдүн жана студенттердин иштерин көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк берди. Я люблю родину, я люблю Кашкар. Ар бир көргөзмө бул жаңы башталыш, жаңы үмүт. Менин сүрөттөрүмдүн алдында токтоп турган адамдарды көргөндө мен ыраазычылык жана сыймыктануу сезем. Синзянга келүүнү чыдамсыздык менен күткөн адам бул жердин жаратылыш кооздугуна таң калат. Бирок бул жерге келгенде гана Синзяндагы эң кооз нерсе жаратылыш эмес, бул жерде жашаган адамдар экенин сезүүгө болот. Кашкарда өзгөчө ушундай. Базардагы ар бир дүкөнчө, жылмайган жүз мен үчүн көңүл эргүү болуп саналат. Мен көбүнчө студияда жалгыз сүрөт тартам. Бул убакта оюмда көптөгөн образдар пайда болот. Кандай болчу Кашкар? Кандай
мен артта калган Кашкарды көрөм. Келечектеги Кашкарды мен оюмда кандай болсо ошондой көрөм. Мен буларды калем менен тарткым келет. Мен Турсунжан, сүрөт мугалими, өз мекенин сүйгөн адам. Мен калем менен бул жердин ар бир учурун жана жүрөгүмдөгү эң кооз Кашкарды сүрөткө тартууну уланта берем.